Президент Садыр Жапаров Бишкекте 15 мектеп жана бир балабакчанын курулушу боюнча пикирин билдирди. Ал Facebook баракчасына жазгандай, дароо 15 мектеп жана бир балабакча салуу чечимин өзү жаңы конуштарды кыдырып, балдардын көйгөйлөрүн көргөн соң кабыл алган. Тендер деген балекет 10 жылдан бери иштеп келе жаткан. Ошол тендер деген немеге жамынып алышып, буга чейинки салынган мектептердин 1 квадратын $820 салып келишкен экен. Сапаты да начар болгон. Жалпы республика боюнча алганда миллиарддалган акчалар желип кеткен. Мен адистерди чогултуп алып, өзүм эсептеп чыктым. Бүгүнкү күндө 1 квадрат метрин $650 салса деле куруучу пайда табат экен. Ошол себептен мэрди дагы ал чогулушка катыштырып, $650 ашпаган баада салып, 15 сентябрда 15 мектеп, бир балабакчанын ачылышын кылабыз деп планга киргиздик. Бул мектептердин салынышы жеке менин көзөмөлүмдө турат. Иштин сапатын жана жүрүшүн тиешелүү мекемелер, адистер көзөмөлдөп турушат. Сентябрь эртең эле келет. Сапатын текшерип өткөрүп алабыз. Акча үнөмдөп сапатсыз салса, жоопко тартабыз. Үнөмдөгөн акчасын 100 эсе кайтарабыз дегендей. Бишкек шаарындагы жаңы конуштар мектеп менен толук камсыз болушат. Буга 1,5 миллиард сом акча бөлдүк. Баса, жалпысынан алганда 60 000 квадрат метр курулуп жатат. Ар бир квадратынан $170 айырма болгондо, $10,200,000 үнөмдөлдү. Эгер тендер тең бер деген балия менен кеткенибизде, бул сумма бирөөлөрдүн чөнтөгүнө кетмек. Кече тендерди жоюу боюнча мыйзамга кол койдум. Бир айдан кийин күчүнө кирет. Мындан ары тең бер деп коррупциялашуу жолу менен эмес, коррупциясыз иш алып баруучу механизмдер ишке кирет. Ар бир кабыл алган чечимибизди жет өлчөп бир кесебиз. Эч камсанабаңыздар деп жазды президент Садыр Жапаров Facebook'тагы баракчасына.